Сиздин болгон киреше булактарыңыз күтүлбөгөн жерден түгөнүп калды дейли. Сизге карыздарды кайтаруудан баш тартышат. Ишканаңыздын кардарларынан акча түшпөй калды. Жумуштан бошотуп жиберди. Же сиз көптөн бери ооруп калдыңыз дейли. Канча убакытка чейин чыгымдарды төлөп жашай аласыз? Бүгүн биз акчаны кантип топтоо жана аны туура инвестициялоо жөнүндө сүйлөшөбүз. Каражат топтоо бул бардык чыгымдарды эсептегенден кийин калган каражат же үй бүлө келечекте кандайдыр бир пландарды ишке ашыруу үчүн топтой турган акчалай кирешенин бөлүгү. Үй бүлө мүчөлөрүнүн милдети үнөмдөлгөн каражатты чогултуу үчүн чыгымдарды пландаштыруу керек. Албетте ар бир адамдын өзүнүн аманаты болот. Мен аларды банкка салып, акчамды дайыма картада сактайм. Кичине баягы адамдын тиричилигинен ашкан тыйындар болсо, жакшы банкка салып койсо, дивиденд кошулат да. Дивиденд деген бул жакшы. Негизинен акыркы күндөр ошо банкта сактайбыз, себеби алып койгондо баягы көзгө көрүнгөн акчанын изи батта болот да. Ошондуктан банкта сактайбыз. Акча топтоо менен сиз өзүңүздү ишенимдүү сезесиз. Эгер киреше булактар жоюлса, чогулткан акчаларды колдонууга болот. Бул финансылык жактан каржылап турганда абдан жакшы каржылык колдоо. Жашоодо күтүлбөгөн көйгөйлөр өтө көп эле болот. Эгерде сиз ал күтүлбөгөн көйгөйлөргө даяр болбой турган болсоңуз, ал сиздин каржыңызга өтө эле өзүнүн зыянын келтирүүсү мүмкүн. Бирок биз ошого алдын ала даяр боло турган болсок, акырындап акчаны үнөмдөй турган болсок, кандайдыр бир ошондой биздин жашообузда көйгөйлөр жаралган учурда биз ал көйгөйлөрдөн оңоюраак өтүп кетебиз. Бул биздин каржы коопсуздугубуз деп айтып койсок болот. Чогулткан акчанын өлчөмү жок дегенде 6 айлык маянага туура келиши керек деп болжолдонууда. Ошондуктан жумушсуз калган учурда 6 ай айлык акысыз оңой жашай алабыз. Жана бул убакыттын ичинде ылайыктуу жумуш таба алабыз. Демек, каржылык үнөмдөөнүн көлөмү канчалык чоң болсо, биз ошончолук аз тынчсызданабыз. Көп учурда чоң буюм сатып алуу үчүн бизге ири суммадагы акча керектелүүсү мүмкүн. Бирок биздин тапкан кирешебиз көп учурда ошол биз сатып ала турган буюмга жетпей калат дагы. Биз туугандарыбыздан же болбосо банктан насыя алганга мажбур болобуз. Эгерде биз кичинекей суммадан баштап акчаны чогултканды үйрөнө турган болсок, керектүү учурда биз ошол эле топтолгон акчабызды сарптаганга мүмкүнчүлүгүбүз бар. Эч кимден карыз албастан, банктан насыя албастан. Аманат накталай акча, мал, зер буюмдар, кыймылсыз мүлк, шериненин акчасы, банктык депозит, баалуу кагаздар жана башка түрдө болушу мүмкүн. Аманаттын ар бир түрү өзүнчө мүнөзгө ээ жана жакшы, жаман жактары бар. Аларды баалоо үчүн ликвиддүүлүк, кирешелүүлүк жана тобокелдиктер сыяктуу көрсөткүчтөр колдонулат. Натыйжалуу бюджетти түзүү үчүн белгилүү бир эрежелерди сактоо керек. Мисалы, конкреттүү максаттарды коюу керек. Кыска мөөнөттүү, орто мөөнөттүү жана узак мөөнөттүү. Аманаттарды сактоонун алдында сатып ала турган тигил же бул буюмдун зарылдыгына, анын үй бүлө үчүн зарылдыгына маани бериңиз. Сиз эгерде каржы эркиндигине жетем дей турган болсоңуз, анда сөзсүз түрдө өзүңүздүн үй бүлөлүк бюджетиңизди түзүшүңүз керек. Жана сөзсүз түрдө сиздер өзүңүздөрдүн ала турган буюмуңуздардын тизмесин түзүп алуунун натыйжасында гана бир нерсе сатып алууга барышыңыздар керек. Эгерде сизде ошол тизме жок боло турган болсо, эч убакта кандайдыр бир буюм сатып алууга барбаңыздар, анткени бул сизди ашыкча акча коротууга алып келет. Сиздин бир айлык аманатыңыз жалпы кирешеңиздин 10%дан 30%га чейинки бөлүгүн түзүшү мүмкүн. Бирок үнөмдөө сиздин ден соолугуңузга же үй бүлөңүздүн ден соолугуна зыян келтирбеши керек. Биз бир нече айдын бюджетине туура келе турган сумманы топтоп, аны үй бүлөдө кандайдыр бир өзгөчө кырдаалдар пайда болгондо гана колдонуубуз керек. Жана ошол киреше биздин үй бүлөбүзгө кирген маалда жок дегенде 10% акчаны сактап калуубуз кажет. Эмне дегенде бизде акчаны коротуп жиберүү азгырыгы өтө күчтүү болгондуктан биз көп учурда акчаны банктын эсебине коюубуз керек. Эгерде биз жакшы карылыкта жашагыбыз келе турган болсо, анда азыртадан баштап кам көрүүбүз кажет. Банктык эсеп. Бул банк менен кардардын ортосундагы депозитти, банктык аманатты кабыл алуу боюнча келишимдик мамилелердин жана банктык эсеп келишиминде мыйзамдарга жана мыйзамдарда каралган кардарга банктык кызматтарды көрсөтүү менен байланышкан банктын операцияларынын чагылдырылышы.
банктык практикада колдонулуучу бизнестин эрежелери. Банктык салымдар бул аманатчылар банкка улуттук же болбосо башка чет мамлекеттин валютасында алып келген акча каражаттар болуп эсептелинет. Ал эми Кыргыз Республиканын мыйзамдарына ылайыктуу банктар же башка кредиттик уюмдар эгерде ошол салымдарды алган болсо өз убагында кайтарып берүүгө милдеттүү. Депозиттер боюнча пайыздык чендер депозиттин түрүнө, мөөнөтүнө жараша болот. Аманаттын мөөнөтү канчалык көп болсо, банктар ага пайыздарды сунушташат. Депозит валютасы да маанилүү. Кыргыз Республикасында чет өлкөлүк валютадагы депозиттер боюнча пайыздар улуттук валютадагы депозиттерге караганда суммасы азыраак. Тагыраагы депозиттин чени канчалык жогору болсо, ошончолук пайыздары жогору. Ал эми айрым депозиттик продуктылар пайыздарды бербейт. Депозитти банкка алып барып салыш үчүн кайсыл банкка саласыз, сиз биринчи ошону аныктап алышыңыз керек. Депозиттин өзүнүн ал сиздин максатыңызга жараша болот. Биринчиден сиз канча мөөнөткө саласыз ал депозитти, кандай валютада саласыз жана кандай кирешелүүлүк же болбосо башка шарттарын өзүңүз үчүн аныктап алышыңыз керек. Жана ошол сизге сиздин максатыңызга дал келген шарттары бар банктардан өзүңүздүн максатыңызга дал келген депозиттерди тандап, анан ошол жерге апарып депозитиңизди салып аманатчы болгонуңуз оң. Депозиттер боюнча орточо пайыздык чендер 1 жылдык мөөнөткө улуттук валютада 1 жылга болжол менен 10%. Мисалы 200 000 сом салсаң, 1 жылдан кийин анын үстүнө 20 000 сом кошулат. Андан сырткары, бизде ислам принциптери менен иштеген каржы кредиттик мекемелер бар. Алар дагы депозиттерди кабыл алышат. Депозиттердин бир нече түрү бар. Ар биринин өзүнүн артыкчылыктары жана кемчиликтери бар. Кыргыз Республиканын банктары депозиттин көптөгөн түрлөрүн сунуштайт. Алар негизи бардыгы топтом депозиттеринин түрлөрү болот. Түрлөрүнүн бири бул инвестициялык депозит. Анын негизги максаты сиздин алып келген каражаттарыңызды анык бир мөөнөткө сактап жана ошонун пайыздарын капитализация жолу менен капиталыңызды чоңойтуп бергенге мүмкүнчүлүгү бар. Дагы бир депозиттин түрү бул балдардын депозиттери. Ал жерде бала менен ата-энеси келип чогуу ал депозитти ачып, баланын келечегинде кандайдыр бир максаттарына жумшоо үчүн чогултулат. Жана ошол бала бойго жеткенде ошол депозит алынып, ошонун максатка иштетилет. Дагы бир түрү бул пенсиялык депозит. Ал жерде биздин банктын кардарлары чогулткан депозиттерди убагы менен салып, жана кайра алып турганга мүмкүнчүлүгү бар. Анын дагы бир артыкчылыгы ошол калган калдыгына пайыздарды чегерилип турушу мүмкүн. Андыктан колдонуу шарттары жана максаттары боюнча сизге эң ылайыктуу аманат түрүн колдонуңуз. Банктык депозитке инвестициялоодо депозиттин кайсы түрү сизге ылайыктуу экенин тандаңыз. Балдарыңдын келечеги үчүн жана карлыгыңда татыктуу өмүр сүрүү үчүн каражаттарды топтоо керек. Сиз түшүнбөгөн финансылык булакка инвестиция салбаңыз. Аманатты тандоо үчүн ар кандай банктардын шарттарын, анын ичинде пайыздык ченди жана кошумча шарттарды кылдаттык менен карап чыгуу керек. Же болбосо сиз инвестиция ала аласыз, башкача айтканда акча салыңыз, же келечектеги пайда үчүн активдерди сатып алыңыз. Кийинки чыгарылышта биз сизге инвестиция жана кирешеңизди кантип туура инвестициялоо керек экенин айтып беребиз.